Теке чапкан өзү кызык болуп атат. Палбандагы да бири бирине тиет, тартышат, ат көрүнөт, палбан көрүнөт. Ушул видеого улай эле ушул баягы Самат, ушу Марал магазини ушундай сенин күйөрмандарың үчүн, сен үчүн деп ушундай формаларды белек кылып берип жиберди. Мындай эми баягы колдоо беретин да, албетте. Сенде күйөрман көп эмеспи? Баягы үйүңө келген коноктор, күйөрмандарыңа, өзүң каалаган досторуңа берип турасың, буюрса. Самат акабызга да Алла ыраазы болсун, иштерине ийгилик, ушинтип элге кызмат кылып, формалар тигип жүрө берсин. Баракелде. Манасты дагы бир жолу куттуктайм, салымдарың кут болсун. Баракелде. Баракелде. Эсептен судьялар Ош областы, Кара-Кулжа району, Таши Майлы Баша Биркожобаев лучший защитник. Мен эсептин тааныйт, лучший защитник деген Таши Майлы Баша. Бир тайга Таши, кел, Ташижан, аттай. Астыда жүрген ат Жалал-Абад областы, Алмаз Акеев Юрфа. Алмаз Акеевдин Кизил деген аты менен бир тайга Таши Майлы Баша. Кубан Ташижан, кутта. Ассаламу алейкум, урматтуу сүйүүчүлөр, достор. Аталар, иштериңизге ат берсин. Өмүрүңүзгө, биздин үйлөрүңүзгө тынчтык болсун. Ушундай кыргыз элинин алкышын алып, элге үлгүлүү болуп, ушундай дубасын алып, той берсин. Манас повтор келди кайра. Балбандар, 10 миң сомдон аласыңар, саман кайда аласың 10 миң сом. Баракелде. Манас, жогору алып бардыңбы? А. Баракелде. Ош областы, Өзгөн району, Ниязов Манас балбан. Астыда минген ат Ош областы, Кара-Кулжа району, Жээнбай акебиздин легендардуу Тасма. Бир кол жаап коебуз, Тасма. Бир канча жолку чемпион атыбыз Тасма. Манас балбан, мен эле дубам берейин. Манас, өмүрүң узун болсун. Ушул кыргыз элинин дайым сыймыгы болуп, сүймөкчүлүгү болуп жүрө бергин. Аллаху акбар. Бир кол жаап коебуз Манас балбанга. Баракелде, сорун бериңиздер. Сорун бериңиздер. 10 миң сомдон эми биягы 10 миң жогору, 10 миң ылдый аласыңар, аракет кылгыла, балбандар. Манас балбан ооматын берсин. Баракелде, чүдө. Тасма, Жээнбай акемдин Тасма деген аты. Адикөө, табрик, Жээнбай акөө. Машалла. 2024, 2025 көп сорумдарды салган, эң мыкты иш кылган, эң мыкты көп сорумдарды алган деп Ош областы, Кара-Кулжадан Жээнбай акебиздин Тасма деген аты сыйланат. Келип коюңуз. Мына бул жерде да жазып турат, лейлек алаган улак 24, 25. Жээнбай аке, кол чаап турабыз. Кут болсун, Жээнбай аке. Ушул атыбыздын результатын айтып коеюн. Быйыл Кара-Кулжада чоң улак болду. Улак бүтүшүнө 53 мүнөт калганда келип, 3 сорун салып, акыры автомашинаны да салып кетти. Бир кол чаап коебуз. Ооматыңызды берсин, Жээнбай аке. О, палбандар. Палбандар, этият болгула, мына жерде этият болгула. Линиядан өтүп турсаңар жакшы болот. Тасма окшойт, достор. Тасма экен. Тасма, тасма. Ошол. Ооба. Калай балдарыңызга бериңер, бериңер. Мына рабочий постоянно калып. Баракелде. Жогору майрага. Ош областы, Өзгөн району, Ниязов Манас балбан. Кол чаап коебуз Манас балбанга. Тажикстандан сенин бир мухлисиң Жахангир кол көтөрүп койгон. Манас Ниязовго аке 2000 сом лично менен сорун дейт. Жахангир, оматың берсин. Баракелде. Астыда минген ат. Ош областы, Кара-Кулжа району. Биздин мына атактуу аттардын бири Тасма. Тасмабы? Тасма, Жээнбай акемдин Тасма деген аты, баракелде. Манас, биринчи орунбу? Алла оматың берсин, укам. Кана чүрө, Аллаху акбар. Биз эсептейбиз, жазабыз бүгүн. Жазыңыздар ким сорун таштагандарды. Баракелде, 2000 сом салым келди. Баракелде. Ош областы, Өзгөн району, Ниязов Манас палбан. Астыда минген ат. Бир канча жолку биздин чемпион. Мыкты 2025 100 доллар аласың, кара акыр улагы. Манас! Манас Ниязовдун такымында, айда, Манас! Эгер ушуну салса, Айда, бүгүн эң көп салган Манас! балбан болот. Кирдиң, Манас! Мынауларды пакеттерге салыңыздар, аксакалдар. Кешик. Она устав пакеттерди бергиле аксакалдарга. Бер ошо устав пакеттерди. Баракелде, баракелде. Акыр улак Сүйүнова Манастыкы эсепти. Подсъемка кылып. Манас. Баракелде, келиңиздер, палбандар, сюрприздер бар азыр, сюрприздер. Ош областы, Өзгөн району, Ниязов Манас палбан! Кол чаап коебуз! Манас палбан 8 маара кылды бүгүн. Бир кол чаап коебуз. Тасма. Астыда минген ат. Ош областы, Кара-Кулжа району. Жээнбай акебиздин Тасма! Тасма! Атыга заты татыктуу экен. Тасма бүгүн мына мыкты кубок алды эле. Мына Анас балбан да акырын салып атат. Оматыңарды берсин. Ассалому алейкум. Алейкум. Салымдар кут болсун. Рахмат, ака, Алла. Баракелде. Бир аз жылуу алат окшойбуз да машинада. Бияка өтүп алалы. Жүрө бер, бир аз мындайраак чыга бер. Машаллах. Машаллах. Кандай болду, Манас, бүгүнкү улак? Жакшы болду, ака. Ошодон сүйлө. Кызык болду аябай. Ошо Бишкекте башы көрүнгөн акаларыбыз бир чогулушуп булак берген экен. Элге кичине оюн тартуулайлы деп. Оюну жакшы өттү, кызык өттү. Былтыр да беришкен. Ушундай акаларыбыз бар болсун. Эми бул салт болуп калды окшойт, а? Салт болуп калды окшойт, жылда берет эми. Бай улак деп байлар. Баракелде. Бүгүн, Манас, 8 салым. 8 салым болду. Бардыгы жогоруга. Бардыгы жогоруга. Кайсы Титан менен 2 жолу, Каршкыр менен 2 жолу, Тасма менен 2 жолу, Асыл акабыздын даткасы менен. Датка менен 1 жолу, Аксыл Аксыл Мурат менен 1 жолу. Баракелде. Кандай болду? Негизи бүт сен чыкканда сен эмне талашпайбы? Мындай основной эле же аттын күлүктүгүнөн чыгып кетип атасыңбы? Талашып атты. Ат күлүк ат менен аттым да, күлүк ат менен жакшы кетип калып. Баракелде. Аяктан Байшке менен Кыязке муну калып берип аттым, анан айдап атты да. Чоң иштеп аттык бардыгыбыз. Байшке менен Кыязке аяктан улак алып мага берип атышты. Эңиппи? Эңип мага берип атышты. Жакшы. Бүгүн көрдүң, жер мындай ушундай да кандай болот? Бир аз чаң болду го бүгүн. Же будан да чаңдарда чапкансыңар да? Будан да чаңдарда чапканбыз. Көнүп калганбыз, акабыз. Эми эртең менен тамактар ачып калат болуш керек чаңга. Буюрса. Же билинбейби? Көнүп деле калдык, акабыз. Улак чаң улактан кийин айран ичип коебуз кичине. Ошо жетиштүү болобу? Ошо жетиштүү болду. Баракелде. Манас, кече эми элдин баары эле ошо комментарийде сенин кайсы атты минезиң деген суроо, кайсы сен машугунун кайсы оозунда сени айтышып атат да. Ат тандалдыбы же дагы деле вопроспу? Достуктагы атың. Азыр комсомолду минтам, ака, анан дагы бир жаңы ат келди. Жаңы ат дагы минтам, эки ат минтам, ошонун кайсысы жакшы отурса ошонусун минем, ака. Буюрса. Ал жаңы атпа? Берки ат. Ооба, эми жаңы оюндарга чыккан эмес, 4 жаш. Эми чыгып аткан жаңы ат. Үйрөт да, месел жакшы үйрөнүп кетсе, ошону чабам буюрса. Бою кандай? Жана видеодо жерде ат эмеспи? Видеодо жерде ат бар. Чоң го ораза? Чоң. Өтө чоң эмес, эми жакшы. Солдат эмес, а? Жок, жаңы. Чоң ат жакшы чабам го. Баракелде, баракелде, Манас, ийгилик, ооматың берсин анда. Машалла. Эстелик көрүк. Талап кетти, достор, Манасты. Кайсы бириңе берейин? Чыкасы этек, үчөңө чыкасы этек. Давай. Төртөңө чыкасы. Давай, токтоп тургула, токтоп тургула, мына. Жок, чыкасы этек. Келгиле, бешөө чыкайт этебиз, эке. Мына бешөөң, мына кимге кетсе ошо. Экөөң чыктың, давай. Экөөң чыктың. Мынаучу, мынау. Жок, бирөө сен. Мынау дагы бар эле. Баштан, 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 баштан. Баштан. Жок. Баштан, баштан. Уттум, бул качы кылды. Анан да бар эле. Ал онда. Ал биринчиде чыкты беле? Рахмат, байке. Эстикүндө уттум. Атың ким? Ислам. Колду бер. Сага насип кылган экен да. Манастын көрмансың. Күндө юттан көрөм. Кайсыл оюндар жагат сага көбүнчө? Аламан улагы, любой оюн жагат да. Баардыгын көрөсүңбү? Ооба, үйдө. Ай, баракелде. Достукта ойногонун көрөм. Манас минген аттардын баарын тааныйсыңбы анда? Жок, тааныбайм. Бүгүн сага зор белек болуптур да, камчы, а? Силер утулуп калдыңар эми, кийинкиде балким, а, силерге дагы бул насип кылып калар, а? Болуптур. Жигиттер, ийгилик анда. Иш болгон.